Кудай таалама мындай таянганыңды унуткан эмесмин да. Жарыш өтө мыкты деңгээлде болду. Экинчи местени алам деп ойлогон эмесмин. Бизге эң керектүүсү бул Аллах ырзасы үчүн жан дүйнөбүз менен окуп, адамдарды ошол исламга чакыруу. السلام عليكم ورحمة الله. سماحة المفتي هذا الأزهار إن شاء الله. حياك الله يا شيخ. السلام عليكم. يعطاهم هذه الفرصة. Salman ibn Abdulaziz. Беш пара боюнча экинчи орунду жеңип алган каарыбыз, Ош облусунун каарысы Якупов Абдулбари каары. من حفظ القرآن الكريم 15 أجزاء من بيكوف موسى من مدينة بشكك، فليتفضل. Үчүнчү республикалык куран жарыштын биринчи орун багындырган каары, Талас облусунан келген Мирбеков Мухаммад каары. الجائزة الكبرى، الفرع الأول. Жалпыга маалым болгондой, Ордо калаабызда 3 күндөн бери Куран күндөрү өтүп, жарыштар уюштурулууда. Алгач 27-октябрь күнү кыз келиндерибиз Куран жаттоо боюнча күч сынашса, кечээ 28-октябрь күнү мырзалар таймашты. Куран адамзатты ыйманга, жакшылыкка, адамгерчиликке, ынтымакка чакырган улуу нускама. Куран бул Аллахтын сөзү болгондуктан, анын башка сөздөрдөн улуулугу Аллах Тааланын башка макулуктардан улуулугу сыяктуу. Ал эми аны окуу тил сүйлөгөн сөздөрдүн эң жакшысы. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Силердин эң жакшыңар Куранды үйрөнгөндөр жана үйрөткөндөр». Эми ушундай улуу китепти жаттаган инсандар, тагыраагы сиздер, албетте, эки дүйнөдө тең даражаңыздар бийик болот, иншалла. Ардактуу каарылар, хафиз, хафизалар, мындай улуу конкурска катышуунун өзү зор жетишкендик. Бул күндөрү эч кимиңиздер утулган жоксуздар. Андыктан жалпыңыздардын жеңишиңиздер менен куттуктайм. وأشكر وأقدر المملكة العربية السعودية، على رأسها جلالة الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وسمو ولي العهد محمد بن سلمان، ووزير الشؤون الإسلامية الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز الشيخ. وأدعو الله تعالى أن يرزقنا وإياكم قراءة القرآن الكريم آناء الليل وأطراف النهار، وأن يجعله ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا. وأسأل الله التوفيق والسداد في الأمور الصالحة التي تدل على الخير والتقوى وتعيننا في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. إليه وأستفيض جلالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب. Кудай таалама мындай таянганыңды унуткан эмесмин да. Себеби эртеңки күндү, даже бир мүнөт алдыңкы нерсени Кудай таалам билет да. Баягы пайгамбарыбыз айтканы бар го, оң жака салам берип, сол жака салам бергенимде мен билбей калам депчи, мен жашаймынбы же жашабаймынбы деп. Ушул мыкты деңгээлде өтө жарыш күчтүү болду, аябай сонун болду. Муфтия тарабынан да жана Сауди Арабский жарышына караганда баардыгына Алла ыраазы болсун. Уюштуруп бергениңиз үчүн Алла ыраазы болсун баардыгыңыздарга. Жарыш өтө мыкты деңгээлде болду. 30-парага катышканмын, 30 парага, бирок болсо экинчи местону алам деп ойлогон эмесмин. Негизи эле место бул эң керектүү нерсе эмес биз үчүн. Бизге эң керектүүсү бул Аллах ырзасы үчүн жан дүйнөбүз менен окуп, адамдарды ошол исламга чакыруу.